Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү, ылдам кабардын катталуучулары, лайктан тарс уруңуздар, туугандар. Бүгүн Ош шаарына мына ушундай 3 электромобиль келди. Мына эко жаңы. Мыналар дагы келди, туугандар. Баарынын жылы үчөө тең 2017 жылы чыгарылган. Машиналардын абалы жакшы. Кызыккандар экрандагы номерлерге чаласыздар, азыр баасын видеонун аягында айтабыз. Мына бул 2017, жол тандабасы, туугандар. Электромобиль көрүп атасыздар. Салондорун ачып көрсөтөм. Кожаный салондордо мына ушундай көрүп атасыздар. Машинанын абалы жакшы, туугандар. Кытайдан келген 300 километр жүрө турган электромобилдер, туугандар. Анан мына жерде мындай Тесланыкына окшош мониторлору дагы бар. Экран аркылуу да бетиңиздер менен коюп ачсаңыздар болот. Машинаны жүргүзүш үчүнчү. Андан тышкары машина азыр ошо Ош шаарында. Нак да булар, туугандар, клиентке. Наличный сатылат. Мындай зарядниктеринен бери бар, ар биринин артында. Багажына көрсөтөбүз. Мына ушундай арт салондору дагы кеңири, туугандар. Бул деле кудум ушундай. Муну деле көрсөтсөм ошондой, туугандар. Мына. Аркаңкы тараптары Серудан чоңураак да. Ушуну алсаңыздар болот. Стоптору дагы бар, жогу жайында. Дөңгөлөктөрүнөн бери. Мына, туугандар. Машина издеп жүргөндөр, электромобиль алам деп аткандар. Ушуну көрүңүздөр. Сразу шытырга. Көрдүңүздөр, а? Эми BYD-ни көрсөтөйүн, туугандар. BYD боюнча барыңыздар билесиздер. Бул дагы 300 километр жүрөт. BYD электромобиль. Бул легковой да, жеңил. Наркыларга караганда. Так, Corolla десем болот, Toyota сыяктуу. Муну да ачып көрөбүз. Салондагы көрүп атасыздар, люк жок. Анан арка экондо да люк жок, туугандар. Машинаны көрүп атасыздар, машина жакшы. Жүрүштөрү. Бул да 300 километр жүрөт. Мына жерден саласыздар, аукс бар, жок бар. Зарядда алып айдай бересиздер. Такси кылсаңыздар өтө зор да. Пулу чөнтөгүңүздөргө калат. И 3-4 саат саясыздар, бирок пулу чөнтөгүңүздөрдө калат. Машина өтө жакшы, сырткы абалдары дагы дөңгөлөктөрдөн бери. Кичине кышкыга алмаштырып аласыздар, болду, айдай бересиздер. Башка нерсеси жок, туугандар. Туугандар, бунун баасына токтоло кетсек, 17 500 доллар мынау эки жол тандабас. Көрүп атканыңыздар, мынау 17 500 доллар. Кийинки унаа BYD 13 000 доллар сурап атат, туугандар, буга. Барыңыздар, байланышыңыздар, тез арада чалыңыздар. Элдер кызыгып алып атат, клиенттер келип атат. Алып калыңыздар.